Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу туугандар, биз ноокаттабыз. Улук мырзанын жанындабыз. Улук мырза, ассалому алейкум, кандай, жакшысыңбы? Жакшы, аке, рахмат. Ден соолугуң жакшыбы? Ден соолугум жакшы, сиздин иштериңиз? Кудайга шүгүр, Улук. Бүгүн кандай атты чыгарабыз, Улук? Бир мүнөздөмө бербейсиңби аттын Замир боюнча? аке, мынау менин акаларым болот. Туугандар. Туугандардын атыбы? Тууган, менин соседимдин аты. Анан ат сатыш керек деди да. Бир дубал кошунам аке. Бир дубал кошунан ат экен да. Кошунанын аты жаман эмес, Улук. Жаман эмес, жакшы ат аке. Жакшы ат. Зор ат. Атын чыгарып, мынекей, аке, өзүңүзгө калыс коюп коеюн. Өзүңүз сатып алып, аке, мен чыгарып сүйлөй берейин деп, ачыгын айтып мен кылып. Бирок атты мындай билген адам катары сүйлөйсүң азыр сен, а? Атты билген адам катары. Көрүп жүргөн. Эми көрүп жүрөм аке. Бул кыйкырса, үнү угулат аке. Чыкса, көзүм көрөт аке бул атты. Күндүгө көрүп жүргөн аты. Улактарга барганда барат. Барат. Мына быйыл улакка чыга элек аке. Мына акам Россиядан жаңы келди. Ат эми чыгып атат. Ат бирок, аке, раса учкаяк, раса жакшы ат. Бул Алган адам вообще күйбөйт аке. Бул каяктан алып келгенсиң бул атты? Алып келишкен. Мен бергем, аке. А, сенен келгенби? Мен бергем. Кулундугунда бергем. Ондо бул башка порода экен да? Бишкектики, аке, бул. Бишкек. Ооба. Кулундан бери бакты. Кулундан бери бакты. Айттым, дыйкан бул, аке. Эми айтсаң, бул аттын азыр жашы канчага келип калды бул? Азыр жашын азыр мен дагы унутуп калдым, аке. Бир сурап Алыш аке, коеюнчу. жашы канча болуп калды? Мына жазга 6, туруп, жазга 6 жаш. Жазга 6 жаш. Ооба. 3 асы эм болуп турду, а? 3 асы эм болду. 5 жылдан бери ошондо энчи бап экен да. Кол бала. Ооба. Ошо 6 айлыгында алып келгенбиз да. Бою канча чыгат, Улук? Бою 65 плюс, аке. 65 плюс. 65тен өйдө. Кличкасы эмне деген? Кличкасын Мырза Тору деп өздөрү аташкан, аке. Мырза Тору. Мырза Тору деп. Арканкы мына эки туяк, ак туяк экен. Ооба. Улагы кандай чыкты? Аке, улакка салып көрүшүп, мынекей, бир салып көрүп, өткөрүп ала берет, аке. Салып көрүп ала берет, а? Кааласа, улактын үстүндө келишип, улакка сынашып, анан атты алышсын. Улук мырзадан Мырза Тору. Токточу, бир туягын көрөлү. Туягы таза. Таза бар жагы. Тарбияны Тарбияны алган, аке. жакшы Өзү алганбы? аке, Россияда жүргөнү менен атты жакшы минет. Жазда барып иштеп келет, кышта келип, Улак чабат. Келип тамаша кылып, эми улакка барып чаап, ойноп күлүп келет. Буну палбандар чапканбы? Жок. Улактын палбандары. Жок, акам бербейт деп, өзү баягы салып, кыйкырып чыгып. Ат, ака, жоошпу өзү? Жоош, э? Жаман кылыгы жок. Жок. Эч жеринде мындай туягында шишик, оору бар жогу таза. Бир кыска чапсак болобу? Болот, а? Ана ой деп кое бериңчи. Кое бериңчи. Ама Замир аке, күлүктүгү жагынан ошу баягы немеси жок да, претензия жок. Анча мынча ат жетпейт. Жок, анча мынча ат жетпейт. Мына. Охо. Мырза Торунун баасы канча, Улук? Баасына, Замир аке, мынакей, азыр акам номерин коебуз. Өздөрү атты жактырган адам, алам деген адамдар чалып, өздөрү билишип ала берет. А, ошондо Мен аралашпайм, аке. Сен жөн гана элдин сынына коюп берип, баягыда себепкер болосуң, а? Себепкер болом, аке. Өздөрү каалагандакы баалаш. Ана баасын сурайынбы же айтпайбы? Билбейм, эми сурап көрөрмүн. Ака, баасын канчага коесуз? Баасыны 9. 9000 доллар. Анда номерди бир ооз эки айтып койсоңуз өзүңүздүн. 905 531 10 94 WhatsApp. 905 531 10 10 94. Кыргызча номерчи? Анда WhatsApp менен байланыша берсек экен, а? Номерин баягыда кылабыз, аке. А, Прямой болду. номерин коюп коебуз азыр, туура. Прямой номер табабыз коебуз. Болду. А, болду. Сизге беребиз, аке, экранын коюп коебуз. Бастырып коюңчу. Мына, туугандар, Мырза Тору, Улуктун акесинин аты чыкты. Так маалыматты берди, кандай экен аттын, чаап, аттын тарбиясын, туугандар, көрдүк. Анда калганы эл чечет экен, Улук, анда. Эл чечет, а, эми мына баасын да сурап алдык, аке. Ооба, 9000 доллар экен. Таза, бири бирибизге баягыдай күмөнүбүз жок болот да. Анда соодоңорду берсин. Тынч болгула.